Так, туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум! Биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? 24-июнь 2024-жыл, сааттын жебеси 14:10. Бүгүн буюрса аптанын биринчи күнү болуп калды, дүйшөмбү күнү. Ноокатта аптанын башында курстар кандай коюлду, сиздер менен биргеликте чогуу көрүп чыгайлы. Азия банктан баштайын, туугандар. Сатып алуу боюнча айтсак, бул жакта доллар 86,70, евро 92,20, рубль болсо 0,95 тыйын. Мынакей, рубль бул жакта дагы 0,95. Сөзсүз түрдө мына ушул чыгарылышыбызды бөлүшүп, мына ушундай лайктан аябай басып койсоңуздар, бизге аябай чоң колдоо болот. Андыктан колдоону көрсөтөбүз. Доскредо банкта рубль бул жакта дагы 0,95, евро 92,40, доллар болсо 86,30. Акча алмаштыруучу жерде мен силерге көрсөтүп коеюн. Обменниктер: доллар 86,50, рубль болсо 0,94, казак тенге 18 тыйын болуп турат. Сөзсүз түрдө каналды колдоңуздар. Ар дайым айтам, мына ушундай бекер лайкты басып койсоңуздар, бизге катталып койсоңуздар, буюрса, сиздерге ушундай так так маалыматтарды көрсөтүп турабыз. Биякта дагы эле мына ушундай рубль 0,95. Ассалому алейкум, Москвада иштеп эмгектенип жүргөн туугандар! Биз Казакстан, Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Toyota Alphard үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолго документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып, кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагынан дагы жардам беребиз. +7 977 382 10 93. Шергазы мырза жооп берет.